Hiçbir bir şul ayaldın şeken sen şunu kıldın dip. Arkam çayısı aytkandır. Betim aytkandır. Баткен өлкөмүндөгү жергиликтүүлөрдүн менталитетине ылайык чеберчилик менен буга чейин жалаң гана кыз келиндерден тартып, чоң энелер да алектенип келген. Мындан улам бул өнөр аял кишилерге таандык деген түшүнүк калыптанып калган. Ага карабай Козубай Маматов жаш кезинен эле тигүүчүлүк менен алектенип, союз жүрүндө коммунисттик партияга ушул өнөр аркылуу мүчө болгонун айтат. Муктар Нургалиев шунда окуу чейин бүт баары менин өмүр баянымды окуп бүткөн да, окуп бүтүп туруп суроо берди. Уулум, аябай сонун жакшы кесип тандапсын. Эгер мезгили келип, бирөөлөр сени сындаса, маскараласа, бул кесипти ташап атпайсыңбы? Жок агай, мен эч качан ташабайм дедим. Болду, өттүң деди, башка суроо жооп берген жок. Партияга өткөрүп, партияда түшөнтөгүмө салып, эми бар окууңду окуй берип, Силкидага жөнөттү өзү Фрунзеге. 8 жашынан тартып тигүүчүлүк кесип менен гана алектенгендиктен башка кесипти ойлоп да койбоптур. Чебер ата СССР убагында тигүү цехинде башчы болсо, андан соң кесиптик лицейде кыздарды тигүүчүлүккө окуткан. Пенсияга чыккандан соң үйүндөгү чакан бөлмөдө буйрутма алып элдин кызматында экен. Бул өнөр аркылуу турмуш шартын жакшыртып, 5 баланы үйлөп жайлаган. Кара машина мени карытты мисалы үчүн. Мына ушул машина мен канчан ишти баштаган болсом, ошондогу машина. Ушул машина менен мен 5 баланы тарбияладым. 5 баланы тең высшее образование кылдым. 2 кыз, 3 уул. Баардыгы өз ордун таап иштеп атат. Эми битти асалы мына базарда, мунусу дагы эмеден автодорожниги бүттү. Бишкектен кызым Батмуру бүттү, бирин үйлөдүм, бирин турмушка чыгардым. Бир эле кара машина менен мен акча таап, өз турмушумду оңдоп кете алдым. Мен чебер эмес эле. Үйрөндүм, келип үйрөндүм бул кишиден баардыгына. Мархамат Жороева чебер атанын өмүр шериги. Баш кошкондон соң чеберчиликти жолдошунан үйрөнгөнүн айтат. Чебер атанын колунан кыздын себинен тартып, тигүүчүлүккө кирген баардык буюмдарды даярдоо келет. Өз колдорунан жаралган кийим кечектерди жергиликтүү базарга алып чыгып, сатып өткөрүү Мархамат Жороеванын милдети экен. Бул кишиге келгениме 25 жыл болду. 25 жылдан бери ушу тигүү иштерин кылып атабыз. Биз материалдарды өзүбүз алабыз баардыгына. Алып жолдошум даярдап пычып, тигип даярдап берет, мен алып келип сатам. Кайра дагын алабыз, ошентип тирликке болот Кудай кааласа. Баардыгын эме кылса. Чебер атанын айтымында кыздын себин даярдоого бир жума убакыт кетет экен. Анын колунан даярдалган буюмдар сапаттуу болгондуктан буйрутма бергендердин катары суюлбайт. Тигүүчүлүктөн эле күнүнө 5000 сомго чейин киреше тапкан 70 жаштагы Козубай Маматов ар кесипти аз дектесе акыбети кайтат дейт. Нургазы Жайнаков, 7-чи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Бир кыздын себи бир жумада чыгат. Эгер аркам арка келсе бир айда 4 себ чыгарышка кудуретибиз.